Tümenbay Koldaşev, Bakıt Yolunda. Avgust ayının akırkı aptası ile kün uyasından arkan boyu götürülgündü oblustuk bilim beru başkarmalığının canına ak tüstögü maşine toktadı. Uzun boylu, arık çıray jigit maşineden tüşüp, tuğra ile naçalnikten kanasın gözdey bastı. Jılıu kabıl alğan naçalnik, Nurbolot Polatovich, эми жаңорун кут болсун. Сизге терең ишенич менен жаш, демилгелүү жигит деп айылыңыздагы мектепке директор кылдык. Келечек силерде жаштардын колунда. Эл үчүн талыкпай иштеп бергин, деди жаңы директордун колун бекем кысып. Рахмат агай, ишенич билдиргендигиңиз үчүн колумдан келген ишти жасайм. Балдардын келечеги үчүн баарына даярмын, деп Нурболот сөзүн бүткүчө Eşik tıkıldap, katçı kız baş baktı. Keçiresiz ağay, ministerlikten faks geldi. Jaŋ okuu jılı boyunca berilgen esep kısap, tuur emes eken. Oşoganı tezirek jönötüşübüzdü suraptır. Keçele Aynura Kalilovna jönötpödü öle. Oşol tuur emes beken, özün çakırçı. Naçalniktin kabağı bürküldü. Nurbolot başka işlerin bütürmökkö sırtka jönödü. Eşikten çıgarı menen bet aldınan Aynura Kalilovnanı uçuratıp kaldı. Oy, jaŋı direktor ne kılıp jürüt bul jerde? Dedi uçuraşıp. Nurbolot kandaysın? Den soluk jakşıbı? Üy bülöŋ tınçpı? Jaŋ iş kut bolsun? Kuday özü kut kılsın. Özün kanday? Men jakşımın. Naçalnikke girip çıgayın anan kenen kesiri söyleşöz. Oltura tur. Dep Aynura Kalilovna içkerge girip ketti. Keliŋiz, bul jakka olturuŋuz. Katçı kız zorunduk körsöttü. Biraz vakit ötkündön keyin siz Aynura Kalilovna menen tanışsız mı? Dep suradı katçı kız. Oo, ekibiz kurstaşbız. Aynura hazır uşul jerde iştebi? Nurbolot katçı kızdın özünü kayra suroo menen kayrıldı. İyi, keçe jakında naçalniktin orunbasarı bolup keldi. Nurbolot naçalniktin janagı Keçeli Aynura Kalilovna jönötpödü öle degen sözün istedi. Oşondo kurstaşının çoğun kızmatka gelip kalganın al kaydan biliptir. Angıça Aynura'nın özü çığıp kaldı. Nurbolot, bugün nuaktın kanday, üyge ötösün bü? Dedi öz kanasına girip baratıp. Jok, bugün baralbayım go. Keyinki gelgende nasip kılsa ötörmün. Andan görü jür, seni da jaŋı kreslon menen kuttuktap, Kanayımı vaxt bolsa, can dep barar elim. Bugün iş çarştan köp, can işke gönüşüp ketüü da kıyın emespi. Anan kalsa geçe gelip, bugün mayramdap. Üygü barganında genen söyleşip, jezdiŋ menen da tanışıp degende, esiŋde bi? Men ala kaçıp ketkenden keyin sabakka kelsen birinci olup sen, küyöö balагына, ээрсе келбейсиң бе? Аны менен качан тааныштырасың? Тойдон насибе да алып келбептирсиң, деп аябай уят кылгансың. Деген Aynura'nın жүзү күлгөндө тымылжып, алмадай болуп кызара түштү. Жээсиңден чыкты ба? Кантип эсимден чыксын. Өзү биздин тайпада экөөбүз сырдаш элек. Кийин эле окууга келбей койбодуң ба? Ал күндөрдү эстегим да келбейт. Кээде силерди ойлосом уялам. Коштошуу аз эминдеги окуя эсиңдедир. Ошоонча элдин арасында кайын эжем жаака бир чаап, баламды карматып коюп, İt aytpagan sözdü aytıp, Aynura ulutunup, oor demaldı. Anın emnesine uyalasın. Turmuş degen turmuş, bir de oşundoy, bir de mintip, kızmattı oğılıp da, kılıp da koyup, dedi Nurbolot, kurstaşının köngülün ulap. Oşol sen uzatıp koygon boydon, kurstaştarım menen koştoşkon da jokmun, körüşkön da jokmun. Jezdebiz kayakta. Nurbolot, Sen işleriñde bütürüp tur, men dağı zarıl jumıştarımdı kılayın. Eger tüşkö çeyin ketpeseŋ, çoğuu tamaktan ala. Kanday deysin? Aynura Kalilovna kurstaşının suroosuna joop berbey, sözdü başka nukka burup saldı. Eki kurstaş kün töödön tiyip turganda, parkta aralap, jay basıp kelatıştı. Ekөөнүн teŋ jüzündö külkü. Nurbolot kurstaşının çıdam kaylığına, eriktöölügünü taŋ kalıp, anın aŋgemesin muyup ugup, ага катарлаш барат. Aynura бүгүнкү жашоосуна жетүү үчүн баарысына чыдады. Турмуштун күтүүсүз соккусуна мөгүдөгөн жок.
Turmuşu azap bergen sayın korçudu, baş iyibedi, may tarılbadı. Jalgan jaşoo azabı ötkün jamgırda ekenin oylop, andan jeñilbeuge tırıştı. Bugün kaygı, ökünüç bolso, ertengi kün jılmıñdap, jırgal jaşoo bolorun ayşenip, beline bek buulu. Özü uzun boylu, kelbettüü jan. Suuday tögülgön, kunduz çaçtarına ak aralaganına da kayıl bugün. Aynur Nurbolat ekeü süyleşip oturup, kurstaşı üçün tabışmak bolgon öz turmuşun bayandap baştadı. Oşol künü eç sabakka bargım kelbey, kıyılıp turup araң jönödüm. Fakültetke barganımda birinci sabak baştalıp ketken eken, leksiya zalının eşigin açsam, filosofiyadan bergen profesör köңül да бурган жок. Уруксат багай десем, мени көз айнегинен үстү менен карап, уруксат бербеди. Эшиктин алдында жүлөнүп турсам, мага окшоп эки кыз кечигип келди. Анан үчөөбүз сыртка чыгып турсак, бейтааныш балдар кайсы бир кызды сурады да, көөтпөй жанымдагы кыздар менен тааныша кетишти. Мен дагы таанышууга кол узаттым. Жигиттердин сүйлөгөн сөзүнөн улам айылдан келишкендей. Alangıça kongrou kağılıp, kireyinki sabaktın aldın ala içkerege girdim. Sabaktan keyin üyge baratsam, janagı soor murundar jolumdan çıgıp, anımını suray berişti. Men alardı jaktırbagandai tür görsötüp, katu berip jolumdu ulandım. Özdörünçü kümküldöşüp kalışkan, bir maldele tapıldap çürkap gelişip, eki ösü eki kolumdan alıp, dağı bir ösü türtüp süyrögön boydon, jol çetindegi taksige saldı. Küçümdün jetişinçe karşılık kıldım, kıykırdım. Oşul uçurda arı beri ötkündür, bir çeti meni ayap, bir çeti tan kalıp karap duruştu. Men maşinege çıkpayım dep, butumdu tirep, can dal bastadım. Baldardın bürüü, olturbaysın bı? Kadılına ver bey, dedele, mes sağa, dep betine tükürdüm. Baldarağa karavadı, ep dep maşinege saldı da, eki eki canımda kolumdu koyu ver bey, zuulda alıp cünüştü. Жолдо канча урушуп, канча жарашканыбызды билбейм. Баары менин айтканымды эки кылбай, көзүмдү карашат. Бекер уят болосуңар. Мен баары бир отурбайм. Отурбайм дедим бе, отурбайм деп кыйкыра берип, кайсы айылга келгенибизди билбейм. Ошентип көптөн түшүрүп, төргө кыйгачынан тартылган кызыл көшөгөгө киргизип, ак жоолук салып, апамдан чоң аялдар ортого түштү. Артымдан кууп баргандарга ачуу бастыгылып, Oğuzun maylap koyuşup dur. Akelerim gelip meni alıp ketüünün orduna bakıt kağılağan bolıp kayra getişti. Keçinde çoğun seldeçen, karasakal moldu gelip nike gayıp ketkenin bayan kıldı Aynur ulutunup. Oşol boydon al jerde kelim bolıp kaldım. Okuumdu da sırttan oku bölümünü kotoruştu. Kiyin sessiyaga gelip bir ay jürüp barganımdan kiyin küyöğüm anımını aytıp kızganıp, ortodo çır çıgıp, Bir жылға жетпей ажырашып тындык. Кейин окуумду күндүзгү бөлүмгө которо албай калбадым ба? Анан дайым сессияга келгенимде жакын курбум Жаркындын үйүнө барчумун. Бул сөздөрдү оор үшкүрүп менен баяндаган Айнурга Нурболоттун ичи аңтарылып отурду. Өкүттүү тагдырын улантты Айнур. Жаркындын бактысына көз артчу эмесмин, бирок Анын күйөөсүнө кылган мамилесине кээде ичим чыкпай деле. Эгер ушундай күйөөм болсо, чаң жугузбай аздектейм деп, өзүмдөн өзүм мырзага жан тартчумун негедир. Эгерде бул оюмду жаркын билчи болсо, анда достугубузга көлөкө түшүп калаарбы шыгыле. Жада калса, кээде жаркын мени сынамакка мырза жөнүндө оюмду сурачу. Чамасы менден чочулайт окшойт. Ошондой мезгилде өзүмдү жер бетине батпагандай сезчүмүн. Баягыда ала качпаганда Мен да азыр кимдир бирөөнүн сүйүктүү жары болуп, бактылуу жашамакмын. Же ошондо тиги менен жашай бербей деп, өзүмө өзүм нааразы болуп кетчүмүн. Башка батир таап, бөлүнүп кетейин десем, бир күнү мырза, эмне кыласың башка үйдө? Эмне бул жерге батпай жатасың да? Жүрө бер. Ким сенин мышыгыңды пиштеп жатат? Үй кенен, бөлөк үйгө төлөчү акчаңды тирлегиңе корот. Мунукканда ооз ача албай калдым. Жаркындын тамагашына жардамдашар элем. Мырзаны кол астындагылар, тааныштары тез-тез конокко чакырып калганда, үйдө кызы, ымыркай баласы үчөөбүз калар элек.
Кайгы капа каш кабак нур тусунда деген ичин экен. Бир күнү жаркын ооруп калды. Мырза аны атактуу докторлорго көрсөттү, бирок эч натыйжа болгон жок. Акыры айла түгөнгөндө үйдө карап калдык. Менин окуу сессиямдын бүткөнүнө бир жума болду. Жаркында ошол абалында көзүн жалдыратып кетип калуу адамгерчилик эмес эле. Ошон үчүн жанынан эртелике жылган жокмун. Айылынан ата энеси, бир туугандары, мырзанын туугандары келип кабар алып турушту. Алар баланча көргөн келбеди деген сөздөн анан калса мырзанын амалы бар эмеспи? Ошол себептүү да эч саламга келбей жүргөндөр дагы келишип көңүл айтып кетишти. Кечке дейри адам аягы үзүлбөйт. Эртең менен салынган дасторкон кечке жыйылбайт. Жаркын өзү төшөккө мыкталып, баласын эмизүүгө да жарабай калды. Ошол үйдүн тузун таттым деп, эч кабагым кашым дебей, жаркынды колумдан келишинче аздектедим. Кызын, уулун өз балдарымдай көрүп, аларга жумшак мамиледе болдум. Кирин жууп, мырзанын жумуштан келишине тамагын даярдайм. Кыялымда жаркын тез аранын ичинде бутуна туруп кетүүчүдөй сезилчү. Кызы да тамтум басып, тили чыгып калган. Мырзанын шаардагы эжеси мени менен анча чыгыша берчү эмес. Жаркындын ооруп калышында да мени күнөөлөп, досум деп жүрүп келиндин көзүнө чөп салып, мырзаны тартып алмакчы болду деп ар кимге айтып жүрдү. Акыры сен кантсе да өгөй эмессиң бе? Кызды мага бер деп алып кетти. Мырза кечинде жумуштан келип, бул ишти уккандан кийин эжесине телефон чалып, эже, бул кылганың туура эмес. Жаркын мындай абалда турганда кызымды неге алып кеттиңиз? Рас, боор оорусаңыз, Айнур жаркынды карап, үй иштери менен болуп, уулумдун курсагын тойгузуу бастын куруктоого үлгүрбөй жатат. Алсаңыз уулумду алып кетпейсиз бе? Деди. Эжеси, карайт, ошол карадалы, деди. Мырзанын өңү бозоро түштү. Андай дебеңиз эже. Эгер ал болбосо жаркынды ким карайт? Сиздер аны караганга чыдабайсыздар. Сиздердин өз ташпишиңиздер башыңыздардан ашат, деди да телефонду коюп, көзүн жумуп олтуруп калды. Мен мырза алып келген мөмө жемиштерди жууп келейин деп сыртка кеттим. Чынында мен да аябай жүдөдүм. Оору оору эмес, ооруну караган оору дегени чын билем. Апамдарды да сагынып кеттим. Шаарга келгениме көп болгон. Ушуларды ойлоп үйгө кирсем, жаркын мырза менен сүйлөшүп жаткан экен. Эгер мен бирдеме боло турган болсом, балдар жаш, сиз сөзсүз башкага үйлөнүшүңүз керек, деп жаркын онтоп сүйлөдү. Кел, ал жөнүндө сүйлөшпөй эле коелучу. Кандай өзүңдү жакшы сезип жатасыңбы? Кечээге караганда бүгүн өңүң да түзүктөй. Эртерээк сакайып кетсең эле, деди мырза жалоору итиктеп, жаркындын саамайынан сылап. Мырза, мага ыраазысыңбы? Мен баарыбир адам болбойм. Колдорум эпке келбей жатат. Жат эмес, өзүбүздүкүлөр болгондо да мени караганга чыдамак эмес. Айнурга ыраазымын. Ушул жердин тузун таткам деп мени, балдарымды да өксүтпөй карап жатат. О, жаным, жаркын энтигип, таануулору дем алган сайын кыймылдап жатты. Болду эми. Аны кандай жердин кызы экендигин мен да көрүп билип жатам. Чарчайсың эс ал, деп мырза жаздыкты оңдоп, үстүндөгү жамынчысын кымтылап койду. Жаркында сөзүн баштаганда кирип бардым. Ал ооруш көрүп, Айнур, балдар кайда? Деди. Мен эмне айтарымды билбей мырзаны карадым. Ал мага көзүн кысып койду. Кызым кайнежеси алып кеткенин жаркын билчү эмес. Анткени ал экөөнүн да мамилеси көңүл жылытаарлык болбогон. Экөөсү тең уктап калды, десем мага жылмай карап, сага ыраазымын Айнур. Мен дос тандоодон жаңылбаган экенмин. Сага рахмат. Дагы сени менен сүйлөшөөр нерсе бар. Мен мырза токтот дегендей катуу жөтөлүп койду. Жаркын үн чыккан жок. Анын жалоору караган көздөрү да жашоого, ойноп күлүүгө ынтызар болуп жалчылдайт. Үчөөбүз дасторкон четинде үн катпай олтурабыз. Оо, бир вагон тогон жаркын. Башым, башымды көтөрүп койгула, деди. Мырза жаздыкты көтөрүп койду. Аздан соң жаркын, Айнур, балдарымды жетимсиретпей, өз балдарымдай кара. Булар сага аманат, мен баар бир адам болбоймун. Атым коргор, бул дарттан эч ким оңолгон эмес. Мен канты оңолмок элем.
куру жөтөлү онтоп, тамагы курдуу, эриндери жалана баштады. Кудай дартын бердиби, шпасында берет, дедим көңүлүн көтөрмөккө. Ох, жан керек болсо албайбы, эми кыймай бербей. Бүт баарына кайыл болдум. Жаркын көзүнүн төмөн аккан жашты арчыганга алы келбеди. Мурдун шыр тартып, оор үшкүрүндү. Мырза бир пиала чайын ичип, дастыркон четинде үңкүйүп аны тиктеп, ичинен боор оруп аяп турду. Бир жагынан экинчи жагына оодарыла албай, жаркын дагы мени карап көзүн жүлжүйтүп, ушул мырза да сага аманат, жакасына картып жүр. Сенден акыркы сурарым ушул. Жаркын денеси менен дем алып, онтогону күчөдү. Анан мырзаны карап, балдарды бир көрсөтүп койгула деди. Мен барып, уулум көтөрүп келдим. Кызым гана дегендей жан жагын карай бергендиктен мырза аны азыр алып келет деп койду. Көңүлү бир аз тынчый түшкөн жаркын уулунун жүзүн көрүп, аны колуна алып эркелете албаганына өкүнүп жатканы көзүнөн аккан салаа-салаа жаштан сезилип турду. Аттиң, арман дүйнө. Уулун акыркы жолу өз колу менен эмизгенге, эч болбогондо кумарланып жыттоого алып келбей жалдырайт байкуш. Жаркын мага алып кете бер деген сеп ээги менен ишара кылды. Мен төркү үйгө киргенимде мырзанын «Жаркын» деген ачуу кыйкырыгы угулду. Чуркап келсем, мырзанын колун кармаган бойдон жаркындын денеси жансыз жатат. Денем муздай түштү. Мырза өкүрүп ыйлап мени карайт. Мен да шашып калдым. Биринчи жолу адам өлүмүнө күбө болгондуктан денем калтырап эсим чыкты. «Айнур, үйдү жыйыштыр, дасторконумду ал. Мен кошуналарды чакырайын» деген мырзанын сөзү мага тээ алыстан угулгандай болду. Көзүмдү жумган бойдон турган жеримде катып калдым. Андан арысын билбейм. Эл топурап, бири ыйласа бири сооротуп, дагы бири үйдү жыйып, баягы мырзанын эжеси мени каргап шилеп жатты. Ошол түнү уктабай таңды атырдык. Эртеси кыяматтык досум жаркындын денесин көпчүлүк эл жерге жашырып келишти. Эки күндөн кийин менин ата энем батага келишти. Анан мени алып кетейин деди эле мырзанын атасы атамды четке чакырып көпкө сүйлөштү. Унчукпай уккан атам сакалын сылап башын ийкегиледи. Мен эмне кылаарымды билбей көтөрүнгөн бойдон туруп калдым. Атам келип «Мейли кызым, дагы бир азыраак тура турчу» деди да ары басып кетти. Мырза атамдарды узатып келип мага карап «Кийимдериңди жайына кой. Сен кайда барасың? Балдарчы, менчи» деп катып калган мени колдон алып үйгө карай жетеледи. Жол четиндеги жаш чырпыктын жалбырагын үзүп алып, Айнур ойлонуп өткөн күнүн эстеп жатты. Тамекисин түтөткөн Нурболот да ойлуу. Студент кезинде Айнур дегенде баардыгына даяр эле. Баягы балдар ала качпаганда Нурболот менен азырга чейин баш кошмок беле ким билет. Айнур окуусун сырттан окуу бөлүмүнө которгондон кийин Нурболот менен мамилеси суз болуп, ал эмес жакын досторунан да өзүн алыс кармап калган. Айнур бир аз жүргөндөн кийин аңгемесин дагы улады. «Нурболот, тажыбадыңбы? Койсоң, ушундай нерселерди угуп кантип тажайсың? Бул нерселер жашоодо болуп жатпайбы?» «Ошондой. Менин бешенемде ушулар жазылган белем. Жаркындын жаңы бейшембилиги өткөнгө чейин мырзанын эжеси экөөбүз ары барып бери келдик. Мен кетип калайын десем мырза болбойт. Артыман эжеси менен иниси канча урушуп, канча жарашты. Досумдун бейшембилиги өткөндөн кийин мырзага эми кетейин дедим. Ал унчукпай тунжурап олтура берди. Кызынын бетинен үүт, уулун карындашынын колуна тапшырып жөнөп кеттим. Кызы ээрчи быйлаганынан мырза карындашын мага бер, ал Айнурга гана көнчү. Эми ал кетсе эмне болот?» деди маанайы пас үшкүрүнүп. Мен дарбазадан чыгып баратканда белгисиз тарапка бараткандай болуп тунжурап, ошол үйдү кыялбай артыма бир кылчайдым. Кызын көтөрүп мен тарапты тунжурап тектеген мырза бир ордунда турат. Мен бул үйгө эки жыл мурун кышында жаркынды караан тутуп келген элем. Эмичи анын өзүн да кетирип өзүм кетип жатам деген ой көңүлүмдүн борборунда туруп алды. Эч кетким келбей жаш баладай айланчыктагымдай болом. Кайра өзүмө өзүм көнүшүп калган окшойм деп коем. Ошол кеткен бойдон окуубуздун акыркы сессиясына келдим. Тааныш шаар, тааныш көчөлөр,
баягы биздин факультет. Бул сапар айылдан келгенден кийин курсташ кыздарыбыз менен бир үйгө батирге чыктык. Бир күнү эртең менен сабакка шашып баратсак жол боюнда мырза биздин батирдин ээси менен сүйлөшүп турган экен. Тып токтодум. Жанымдагылар аны байкаган жок. Байкаган менен деле мырзанын ким экенин билишпейт болчу. Ал калтырап күлгөндө мага тааныш жагымдуу үн угулду. Ошол күнү сабак сабактай болгон жок. Профессордун айткан сөздөрү кулагымдын сыртынан кетип жатты. Билбейм, негедир мырза көңүлүмдөн такыр кетпей койду. Кечинде сабак даярдабай, мырзаны үйлөндү экен, кызы чоңоюп калгандыр. Баласы кантты экен деп ойлой берчи болдум. Ал менин ошол үйдө турганымды билгенби, Айтор тез-тез келчи болду. Мен анын көзүнө көрүнбөстүн айласын таппай жүрдүм. Акыры коркуп жүргөн иш болду. Факультеттен чыгып үйгө баратсам, бир машине жаныма токтоду. Мен эч нерсе оюмда жок өтүп баратсам, сигналын басып жибергенинен чочуп кеттим. Шоферду урушайын деп токтоп карасам, мырза колун булгалап, "Кандайсың?" деди. Бетим кызара түштү. Ал келип, "Кайерде жашап жатасың? Үйгө да барбай койдум." деди эле үн чыккан жокмун. "Жүр, кызым сени сурай берет, сурай берет. Эртең келет, бүрсүгүнү келет" деп жалганчы болуп бүттүм. Ал мага ишенбей калды, деди. Мурда ал үйгө 2-3 күндө бир келсе, эми ар күнү кечинде келип, мени менен сүйлөшүп кетүүнү адатка айлантты. Мен каалабаганым менен ал келип туруп алса кет дегенге туура келбейт. Аргасыз анын жанына барам. Эптеп сессияны бүтүрүп, ага айтпай түштөн кийин айылга жөнөп кеттим. Бир жумадан кийин мырза ата-энесинин машинесине салып, үйгө барып калса болобу? Көрсө, ал жаркындын мага айтканын али эсинен чыгарбаптыр. Ошентип той кылып, мырза экөөбүз баш коштук. Бирок баягы кайнежем менен мамиле моңолбоду. Азырда экөөбүз сөзгө келбей жүрөбүз. Эсиңдеби? Акыркы коштошуу аземиндеги кайнежемдин кылганы. Ал үйгө келсе мырза балдарды ойнотуп жатыптыр. Анан жок жерден шылтоо таап, сөзгө келбей баламды көтөрүп алып жетип барган жер экен. Мен аны байкабай калган экенмин. Туп-туура мага келип, баламды колума карматып, бетиме чаап, жаман сөздөр менен урушуп кетип калбадыбы? Ошол учурда күйбөгөн жерим күл болуп, көпчүлүк алдында шагымсынды. Эң өкүнүчтүүсү, сен түзүк кыз болсоң, досуңдун түбүнө жетип, эрин тартып албайт элең, дегенде чыдабай калдым. Ал мезгилде эч ким менин абалымды түшүнбөйт болчу. Ыйлаган бойдон эшикке чыкканымды билем. Бир убакта өзүмө келсем, сен мени таксиге салып узатып жаткан экенсиң. Үйгө келип мырзага ыйлап баарын айтып бердим. Кайнежем мырзага мени же аялымды танда деп уруп алды, туруп алды. Ошондо мырзанын чечкиндүү бир сөзү мени дале болсо кубандырат. "Эже, сиз Айдур эмес жаркындын качан кылган ишин жактаган элеңиз. Аны да койбой анттың минттің деп жүрүп, жалгыз бала болгондугума карабай, башка үйгө бөлүнүп чыкканга мажбурладыңыз. Эми коюңуз, сиздин бүлөңүз башка, менин турмушум аралашып, өз сыйыңызды кетирбеңиз. Келсеңиз ысык чайымды ичип, сыйлуу коногум болуп кетиңиз" деген. Ошол бойдон ал кайнежем мени менен кол учунан учурашып коёт, жүрөт. "Демек, ошентип жаркындын аманаттары мойнуңда экен да", деди Нурболот. "Ооба, ошентип мырза экөөбүз уулдуу болдук. Мектепте иштеп жүрүп кечээ жакында бул ишке которулуп келдим. Мына менин басып өткөн жолум ушундай, курсташ. Мага сенин турмушуң табышмак эле. Айрыкча коштошуу аземиндеги кайнежеңдин сөзүн уккандан кийин. Мына эми баары түшүнүктүү. Бир философтун айткан бар эмеспи? Жашоо күрөш болсо, бакыт күрөшүп жеңгендики. Анын сыңарындай сен дагы өз бактың үчүн аябай аракет кылдың. Албетте бактылуу болууга татыктуусуң", деди Нурболот. Айнур Калиловна менен өз турмушу тууралуу да узак убакыт аңгемелешип, аны ишине таштап, кечки салкында анын сабырдуулугуна, андагы бийик адамгерчиликке, өз бакыт жолундагы эрктүүлүгүнө таңданган бойдон ак тулпарын зымыратып айдап, шаардан алыстап кетти. Аңгеменин соңу.